Урматтуу телекөрүүчүлөр, бүгүн кыргыз мушкерлери менен чет өлкөдөн келген мушкерлер күч сынашмакчы. Албетте, кимиси жеңет, кимиси жеңилет, аны алдыда көрө жатарбыз. Ал эми менин колумда турган дал ушул кызыл гүлдү мушкерлердин бири өзүнүн сүйүктүүсүнө, балким, өзүнүн жакшы көргөн инсанына белек катары тартууламакчы. Демек, бүгүнкү беттеш эң кызык болот деп ишендиребиз. Ал эми дал ушул мушкерлерге биз бир нече суроолор менен кайрылмакчыбыз. Ал кандай суроолор болот, алдыда көрө жатарбыз. Эмгек. Экөө тең. Эмгек. Мээнеткеч болот. Эмгек. Талант. Эмгек. Талант. Эмгек. Конечно, талант. Эмгек. Талант. Атак, даңк. Экөөнө тең кызыгам. Атак, даңк. Атак, даңк. Атак, даңк го дейм. Ата даңк да. Атак, даңк. Атак, даңк. Атак, даңк. Атак, даңк. Эми экөө тең го дейм. Атак, даңк. Атак, даңк. Хоккей. Футбол. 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 Куран. Азыркы учурда биз Патрягиндин ошо эме деген китеп окуп атабыз, предприниматель боюнча. Куран. Билбейм, мен неме албайм, ага жооп бербейм. Адабият. Чыңгыз Айтматовдун китептери. Куран Карим. Любой эле. Хадистер. Чыңгыз Айтматов. Жамиля. Кыргызстандын желегин көтөрүү.